Matiz 2 Özbekistan. Жылы эң акыркы выпускаларынан эле 2012. Кичине өзгөрүштөр болот. Жылы жаңыраптары мындай подфарниги мындай атайын өзүнчө бир отсек болуп немолунган, чыккан. Кагазына маалымат алалы 2012, телефон номерлери 778-31-04-50. Объему 08. Жана мына аркаңкы стоп сигналдары дагы ушундай рестайлинг болуп өзгөргөн. Ички салонуна өтсөк, булары мындай под кожа обивкасы, сиденьелары ткань материалдары. Пробеги 88 289 километр. Кондиционер барбы же жокпу? Жок экен. Айтылыш баасы 150 000 сом. Кымбат биздин көрүүчүлөр, Матиз 1-ди издеп атып мынандай таап атам, кыйла эле азайып кетиптир машина базарда. Бунда ээси жок, көрүнбөйт. Ээси бар, келди. Канча деп атасы? 90 000 сом. Мынакей Матиз 1-ники 1998 жылы чыгарылган. Телефон номерлери ээсинин. Матиз 1 80 000 сом деп атат. Кагазы жок экен, азыр ээсинен маалымат алайлы. Жылы канча? 99. 99. Телефон номериңер кандай? Телефон номериңер 556 00 46 88 88. Ушул Матиз сизге кызыккандар болсо, ушул жогоруда айтылган номерге чалыңыздар. Эми кезек тиколорго келди. Тиколор бул сапар көп жана мынандай бир жерде көпчүлүгү топтолуп мындай чачырандуу болбой тизилип калышыптыр. Мурдагы базарларга салыштырмалуу. Моу тикодон баштайлы анда. 1997 жылы чыгарылган. Коробка механика. Телефон номерлер 556-24-04-22. Срочно акча керек экен ээсине. Канча болуп атат? 60 000 боло турганыбы? Ички салонун бир сыйра көрсөтүп коеюн. Тико. Айтылыш баасы 100 000 сом. Кеми бар деп атат. 1995. Коробка механика. Телефон номерлер 558-65-00-30. Мындай кепка дагы коюлуптур. Бар экен стоп сигналы менен кошо. Алдыңкы айнектери электростеклоподъемникте. Чиптер дейсиңби? Кандай чиптер? Култарнын, центральный замок экен. Дистанционный. Кожа экен. Мына потолок жагы кожада дейт. Сиденьялары дагы жакшы, таза эле материалдар. Тико 1999. Телефон номерлери ээсин 65 000 деп атат. Анан боло турган баасы 55 000 сом деди. Тико. (772) 60 01 10 телефон номерлери ээсин. Чыгарылган жылы 97, 1997. Коробка механика. Айтылыш баасы 80 000 сом. Ички салонун бир көрсөтүп койду. Тико.
1997, эсин телефон номерлери, айтылыш баасы 80000 сом деп атат. Дагы бир Тико. Телефон номерлери 776-25-00-26. Коробка механика. Баасы, айтылыш баасы 80000 сом. Эми мен лабо катар жака келдим. Азыр ушул жактан лаболорду маалымат алып сиздерге тартуулап кетем. Оң жагыман баштайлы, анда бул лабо свежий перегон. Эки миң төрт, объему бир окшойт. Бензинде телефон номерлери. Эсин баасы 240 дедиңиз, а? 240. Жана ушул эле жанында, ушул эле бир эле адамга караштуу свежий перегон, баасы 300000 сом. Кошумча нарашка бар коюлган. Борттун ичин дагы көрсөтүп берейин. 300000 кеми бар деп атат. Эси жылы 2015, газда. Телефон номерлери 772-27-20-71. Дагы бир көк лабо нарашка бар экен. Жылы 2004, баасы 220000 сом деп жазылып турат телефон номерлери. Лабо нарашка бар экен мында дагы. Жылы 2014, газ бензин экөө тең экен. Баасы 280000 сом. Телефон номерлери 777-46-67-93. Дагы бир лабо. Эки миң он бир, газда. Баасы 220000 сом. Телефон номерлери 557-23-23-85. Лабо свежий перегон, нарашка коюлуп тур. Жылы 2011, эсин телефон номерлери 553-02-02-86. Кабинанын бортунун ичи, ички салону. Баасы 270, а? 290000 сом экен. Лабо свежийби? Же жүргөнбү? 6 ай жүргөн дейт. Нарашкасы ушундайбы? Ошондой. Дуга? Мынандай неме болуп тур. Тенти дагы бар экен да? Тенти жокпу? Эки миң он эки, газда. Телефон номерлери 556-37-73-00. Айтылыш баасы 200, канча? 260000 сом деп атат. Лабо нарашка бар экен. Бензинде. Жылы 2006, телефон номерлери 555-02-67-77. Айтылыш баасы 220000 сом. Лабо свежий келген. 2011, газда. Телефон номерлери эсин. Айтылыш баасы 280000 сом. Лабо нарашкасы бар экен үйдө дейт, кошуп берет. Эки миң бир, телефон номерлери 553-20-38-30. Бул бензинде эми, а? Бензинде.
Баасы 120 мың. 220. А, 220 мың сомдо атат. Айтылыш баасы. Лабы келгенине 3 ай болуп тур. Тенти менен кошо. 2013 газда телефон номерлер 555 22 20 98. Баасы 200 канча дедиңиз? 270 миң сом айтылыш баасы. Деу Дамас 1 чыгарылган жылы канча? 2000-чи жыл. Баасы 130 миң сом айтылыш баасы. Телефон номерлери канча? 550 550 56 444 352. 3-чү катар жокпу? Жок. 3-чү катар жок экен, мындай чоң багажник эле болуп калат экен бул жагы.